Бейшемби күнгө алынган жаңылыктар топтому менен тааныштырым ынтымакта кабарлар кутман кечиңиздер менен. Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача түрмөк. Илдеттин мези кайта баштады. Акыркы бир суткада Кыргызстанда коронавирустан адам өлүмү катталган жок. Президенттин нарынга болгон иш сапары бүгүн да улантылды. Жээнбеков элдин үнүн угуп, маселени чечүү тапшырмасын берди. Парламенттик шайлоого карата даярдыктар күчөдү. 7-чи чакырылышта депутат болуу үчүн кимдер келе жатат? Баткенде кыргыз-өзбек жаштарынын ортосунда спорттук мелдеш уюштурулду. Жыйынтыгында ким утушка ээ болду? Бүгүн 20 августка карата Кыргызстандын аймагында дагы 182 адамдан коронавирус жана пневмония оорусу аныкталды. Республикалыкча масштабтын маалыматы боюнча өлкөдө оору жуктургандардын жалпы саны 42 507 адамга жетти. Ал эми вируска кабылып айыккандардын саны көбөйө баштады. Бир сутка аралыгында бейтапканадан жаткан 289 адам илдеттен толук айыгып чыкты. Бүгүн 20 августтан тарта Бишкек шаарындагы айрым субъектилердин жана коомдук транспорттордун иштөө графиги өзгөрдү. Эми автобус, троллейбус жана кичи автобустар майрам күндөрү, эс алуу күндөрү да каттайт. Бирок убактысында мурункудай эле чектөөлөр бар. Саат 7:00дөн 11:00 жана 14:00дөн 23:00 аралыгында каттайт. Ал эми саат 11ден түшкү 14 аралыгында автоунаалар тазаланат. Кафе, ресторан жана башка тамактануучу жайлары эртең мененки 7ден түнкү 12 аралыгында иштейт. Бирок санитардык эрежелер толук сакталышы керек. Соода борборлору, чоң соода түйүндөрү күн сайын саат эртең мененки 7ден түнкү 12 аралыгында ачык болот. Жарандарга парк, гүлбактарда сейилдөөгө уруксат берилип, велосипедтерди ижарага берүүчүлөргө да тыюу салынбайт. Ал эми тойкана, түнкү клубдар, бар, караоке клуб, кальян, кинотеатр, интернет-клубдар азырынча жабык болот. Президент Сооронбай Жээнбековдун Нарын облусуна болгон иш сапары уланууда. Бүгүн президент Ат башы районунда сүттү кайра иштетүүчү ишкана жыл бою иштей турган чоң сүт товар комплексин куруудагы ишмердүүлүгү менен таанышты. Аталган ишкананын уюштуруучусу Самар Өмракуновдун өндүрүлгөн продукциялар ички рынокто сатыларын жана Казакстанга экспорттолорун маалымдады. Өндүрүш кубаттуулугу сезонунда 55-60 тонна даяр продукцияны түзөт. Бүгүнкү күндө сүт товар комплексинин курулушуна Калинин айылынын жанынан 5 гектар жер бөлүнгөн. Россия Кыргыз өнүктүрүү фонду 40 миллион сом бөлүп берген. Ошондой эле Россиядан, Туркиядан жана Германиядан жабдуулар сатылып алынган. Учурда курулуш иштери башталды. Президент Сооронбай Жээнбеков ишкананын эмгек жамааты менен баарлашып, алардын аймактын өнүгүүсүнө кошуп жаткан салымын канаттануу менен белгиледи. Ушул эле күнү президент жергиликтүү эл менен баарлашты. Тургундар таза суу, бала бакча, ички жолдордун абалы тууралуу көйгөйлөр, орто мектептердин директорлорунун ротациялоо зарылдыгын маселелерин айтышты. Ошондой эле алар 3 райондун жашоочулары колдонгон жана мал жайылтуу үчүн пайдаланылган Аксай өрөөнүндөгү көпүрөнүн авариялык абалына да токтолушту. Президент тийиштүү түзүмдөр айтылган маселелердин бардыгын текшерип чыгаарын белгиледи. Өлкөнүн чектеш райондорунун өнүктүрүүнүн социалдык-экономикалык маселелери боюнча вице-премьер-министр Акрам Мадумаров кеңешме өткөрдү. Анда вице-премьер-министр чек ара маселелерин чечүү өкмөттүн бирден-бир артыкчылыктуу багыттары болуп саналарын, андыктан бюджеттеги тартыштыктарга карабастан чектеш райондорду социалдык-экономикалык жактан өнүктүрүү программасында пландаштырылган пункттардын каржылоо жана ишке ашыруу өзгөчө көзөмөлдө турарын белгиледи. Кеңешменин жүрүшүндө бир катар социалдык жана инфраструктуралык объектилердин курулушун талкууланды. Кеңешменин жыйынтыгы боюнча тармактык мамлекеттик органдардын жетекчилерине бир катар тапшырмалар берилди. Анын ичинде Баткен облусунда логистикалык борборду куруу боюнча маселени иштеп чыгуу тапшырылды. Коомчулук эски жүздөрдөн чарчады. Мындай пикирди саясат талдоочулар айтып чыгышты. Күзүндө өтүүчү парламенттик шайлоого даярдыктар учурда кызуу жүрүп жатат. Кээ бир партиялар биригип шайлоого аттанса, көпчүлүгү артка кадам таштап жатышат. Мындай учурду серепчилер жалаң гана акчалуулар күч сынап жатышат деп сыпатташууда. Бул жолку парламенттик шайлоо деле таза өтпөйт деген пикирлер байма-бай айтылып келет. Негизи эле кандай жүздөр 7-чи чакырылышка келе жатат кийинки тасмада. Ушул жылдын 2-июль күнү президент Сооронбай Жээнбеков Жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндө жарлыкка кол коюп, шайлоо күнү 4-октябрга белгиленген. Учурда буга байланыштуу өлкө боюнча даярдыктар көрүлүүдө. Ош шаарында жана Ош облусунда тактоо иштери жүрүп жатат. Облус аймагында 506 шайлоо участкасы даярдалып, 702 035 шайлоочу алдын ала тизмеге чыкты. Ал эми Ош шаарында 143 764 шайлоочу тизмеге чыкты, 76 шайлоо участкасы иштейт.
Боршайкомдун Ош аймагы боюнча координатору Расулбек Кадыровдун айтымында шайлоого болгон даярдыктар жыйынтыктап калды. Пандемия шартында өтүп жаткандыктан ар бир шайлоо комиссиясынын мүчөлөрүнө жана шайлоочуларга беткап, колкап, антисептикалык каражаттар берилерин ишендирди. 44 партия шайлоого катышуу ниетин билдирген болсо, анын ичинен 9 партия артка чегинген. Эми болжолдуу түрдө 35 партия ат салышат. Бул аралыкта партиялар съездин өткөрүп тизмелерин жарыялоо күнү бүгүн токтотулду. Ал эми үгүт иштерине 4-сентябрда уруксат берилет. Мында партиялар бири-бирин ашкерелөөгө уруксат берилбейт. Шайлоочулар менен жолукканда эле ошондой эле талапты сактасак болот да. Мисалы, ошол талапкерлер бөлүнөт, алардын үгүт агитаторлору болот. Алар деле топтогондо бир 30-20-40 элүү көбүнчө таза сырттан ошондой жүргүзсө болот. Бул боюнча талаптар коюлган. Ал эми көбүнчө мен баарыбыз эле ошого көп болобузго негизинен онлайн менен, анан болсо дагы мына теледебаттар менен ошол массалык маалымат каражаттары аркылуу дагы шайлоочуларга үгүт иштерин жүргүзсө болот. Деген менен азыркы учурда элдин көйгөйүн чече турган кимдер парламентке келе жаткандыгы коомчулукту кызыктырууда. Серепчилердин айтымында быйылкы шайлоого аттанып жаткан партиялардын көпчүлүгү элдин кызыкчылыгын ойлобойт дешет. Жана да коомчулук эски жүздөрдөн чарчады деген пикирди айтышат. Биздин партиялардын списогунда арасында бирден экиден жаңы жүздөрдү, жаңы активисттерди кошкондагы анын этегине чейин бүтүндөй эле баягы мурдагы генеральный прокурор болобу, мурдагы премьер-министр болобу, мурдагы төрага болобу, эч кандай бир дагы партиянын списогунда мындай чыныгы элита боло турган жүз көрүнбөйт. Ошол эле базардан, ошол эле фирманын директори, ошол эле үй куручу, ошол эле мектеп куручу, тендер менен алектенгендер жана башка ушундай эле биздикилер жанагы эле акчанын аркасынан түзүлгөн список болгону бул жакта даана көрүнүп турат. Сокурга да көрүнүп турат бүгүнкү күндө. Ал эми айрым партиялар менен депутаттыкка аттангандардын арасында чыгармачылык чөйрөнүн өкүлдөрү да бар. Алардын айрымдары курал болуп калышы мүмкүн дейт серепчи. Ошондойлор бирок ошол эле ыр менен өзүн Кыргызстанга таанытып алган адамдарды бүгүнкү күндө ошол биз мынакей маданият өкүлдөрүнөн коштук, жаштардан коштук, биз чыныгы күчпүз деген ойду эле алып кетип атат. Бирок алар барып бирөөнүн камчысы болот деп мен ишене аламын. Алардын кожоюндары бар. Кожоюндар алып барат. Эртеге ошол кожоюндары айткандай гана иш алып барат. Андан башка чектен чыга албайт. Алардын өздөрүнүн амбициясы дагы жок, өздөрүнүн ой максаттары дагы жок. Алар максат ошол депутаттыкка барып эле калыш деп ойлойм мен. Жалангана акчалуулардын заманы болуп жаткан учурда шаар тургундары бул жолку парламенттик шайлоо деле таза өтпөйт деп турушат. Депутаттар шайлоого жакын калганда гана элдин абалын сурап калбаса, башка убактарда каранын көрбөйбүз дешет. Аткарма тура элге барып деле койгон жок эчебиз. Шайланганы көргөн боюнча ошол боюнча шайлана турган убакта дагы көрөт ошол депутаттар менен эч кандай. Негизи депутаттардын кереги деле жок деп ойлойм мен вообще. Аткаргандарын точно жок дейм. Кичине кол тийгизим иш болот, ошо ойдон жоголот. Эмелер парламентти бардыгы кыргыз эли эмес, дүйнө жүзү билип бүттү ким экенин. Азыр эми билбейм, эми акчалуулар келет деп ойлойм дагы эле. Анан акчалуулар келсе чечилбейт проблема, кыргыздын проблемасыча. Кыргыз үчүн күйгөн партиялар бар, адамдар бар, ошолор келбей атат. Мен эч качан таза өтөт деп ойлобойм. Себеби практиканы билебиз да, ачыгчасы. Мисалы үчүн Бакыт Төрөбаевди мисал келтирели. Мен өзүм Дыйкан чарбада дыйканмын. Комбайн деген бала жок. Калганы мисал кылбайм, аткарган жок негизи. Аткара албайт дагы. Партиялар берген тизмени Борбордук шайлоо комиссиясы 24-августка чейин карап чыгышат. Шайлоого катышуу үчүн ар бир партия бюджетке 5 миллион сомдон каражат төгүшү керек. Эгерде партия 15%дан жогору добуш алса, аталган сумма кайтар берилет. Ал эми андан төмөн добуш алса, каражат бюджетке калат. Ар бир партияда талапкерлердин саны 75тен кем эмес 200дөн ашпашы керек. Эми кайсы партиялар асман чапчыган каражатты төгүп парламентке толук кандуу аттанат, жакынкы күндөрү маалым болот. Мимоза Жаныбек кызы, Бексултан Абиев, ынтымак.
Ош шаарында ден соолугуна мүмкүнчүлүгү чектелген, тактап айтканда көзү азиз жарандар нааразычылыктарын билдирип, маалымат жыйын курушту. Айтымдарында шаарда аларга ылайык шарттардын жоктугу жана билим берүү жаатында окутуу борборлорунун жоктугу көйгөй жаратып келет. Алар президентке жана жергиликтүү бийликке бир канча сунуштарды айтып, аны чечүү жолдорун да сунуштады. Мамлекет тарабынан берилген 2000 сом аларга жетпейт. Айрымдарынын балдары да мүмкүнчүлүгү чектелип төрөлгөндүктөн балдарын бакчага берүү маселе жаратат. Алардын айтышы боюнча көзү азиздерди албайбыз деген сыяктуу сөздөр да болот. Буга чейин депутат Дастан Бекешев аларга шарт түзүп берүүнү убадалаганы жана аны аткарбаганын айтышты. Менин дагы бир арманым чындыгында ушул кичинекей балдар үчүн бул төрөлгөндөн кийин ошо 6 жашка чейин интернетке барганга чейин бизде бала бакчалар жок экен да. Чынында бала бакчалар жок. Мисалы көзү азиз балдардын окуй турган бакчасы жок. Жанагы дудук, мисалы дудуктар деп эми баягы бөлбөйм, бирок ошол кулагынан сүйлөбү жагынан мүмкүнчүлүгү чектелген балдардын 3 жаштан 6 жашка чейин интернаттары бар экен. Мен барып өз көзүм менен көрдүм, эми өзүм 2 балам майып болуп көз азиз болуп калган үчүн эми издеп көрдүм да. Эми мисалы кызым чоңоюп калды. Бирок ошондой эми көйгөйлөрүбүз ушул нерсе биздин садик анан ушул турак жай маселеси. Баткен облусунун Кадамжай районунун жана Өзбекстандын Фергана облусунун Сох районунун чек аралаш аймакта жашаган жаштардын ортосунда спорттук мелдеш уюштурулду. Таймаш спорттун теннис, шахмат, футбол түрлөрү боюнча өттү. Достук мелдешинин жыйынтыгы кимдин жеңиши менен аяктады? Аймактык кабарчыбыз жеринен баяндайт. Кыргыз-өзбек жаштарынын ортосунда достукту бекемдөө үчүн спорттук мелдеш өттү. Мелдеш спорттун теннис, шахмат, футбол түрлөрү боюнча уюштурулду. Таймашка Баткен облусунун Айдеркен шаарынын жана Бирлик айыл аймагынан 25 спортчусу катышты. Эки элдин ортосунда иш-чаранын өтүшү жакшы жүрүлгөн экени айтылды. Бүгүн биз абдан кубанычтабыз. Анткени ынтымактыктын, достуктун, ошондой эле биримдиктин белгиси кылып мындай иш-чара өткөрүп, бизди өзүңүздөрдүн сый урматыңыздар менен бизге болгон сый урматты көрсөтүп, чакырып отурасыздар. Мына сизге дагы терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ошондой биз эки эл, динибиз бир, салтыбыз бир, тилибиз бир, кыз алыш беришибиз, мындайча айтканда соода саттык, туризм жолубуз бир. Ошондуктан мындай иш-чара өтүп жаткандыгы бизди абдан кубандырып турат. Ар дайым биздин ортобузда жараткан тынчтыкты, амандыкты, бири-бирибизге болгон мамилени дайым чын кылсын. Спорт биримдикти бекемдеп, мамилени күчөтөт. Андыктан бул өңдүү мелдештерди такай уюштуруп туруу башкы пландардын бири. Бул кошунучулук, миңчилик дейди. Кыргызстан жана Өзбекстандын ортосунда өтө чоң алака иштери жүрүп жатат. Алардын бири мына бүгүн спорттук мелдешти өткөрүп жатканыбыз. Бул да болсо эки элдин бийлик өкүлдөрү тарабынан уюштурулуп келе жатат. Биз чогуу көп иштерди аткарабыз. Шуну битте намунасы бүгүн силер менен бетте учурашып турганыбыз. Биз карdosh jon qo'shnimiz Qirg'iziston bilan birga bir yoqadan bosh chiqarib, doimiy do'st bo'lib, hamma ishlar birgalikda amalga oshiramiz. Мелдештин катышуучулары жана көрүүчүлөрү Таймаштын жүрүшүнө 10 бааларын берди. 89 жаштагы шахмат боюнча Мелдештин эң улуу катышуучусу уюштуруучуларга ыраазычылыгын билдирди. Ортолар, биз бул майрамга келдик. Жидо кубандык. Жидо яхшы бизди встречать кылды Өзбекстандын халкы, Таджик халкы. Шундай дост көп болсун. Буруш болмасын. Постоянно домокчок менен юраверсин. Баткен облусунан барган жаштар теннис жана шахмат боюнча жеңүүчү болду. Ал эми футбол боюнча эки команда тең чыгуу менен аяктады. Мелдеш салтанаттуу түрдө жыйынтыкталып, жеңүүчүлөргө сыйлыктар тапшырылды. Нурай Медирисова, Жыргал Абдижалил уулу, Ынтымак, Баткен облусу. Биримдик партиясынын 4-чү съездинде саясий уюмдун идеологиясы, тандаган курсу жана социалдык экономикалык программасынын максаттары тааныштырылды. Партиянын идеясы Евразиялык социалдык демократия, максаты социалдык адилеттүүлүктү камсыз кылуу. Съезде узак мөөнөттүү 30-40 жылдын алдын ала стратегиялык пландоо менен экономикалык өсүүгө тез жетишүү жолдору сунушталды. Өкмөттүн анын түзгөн парламенттик көпчүлүктүн да саясий жоопкерчилигин күчөтүү аркылуу коррупцияга жана жамааттык жоопкерчисиздикке чекит коюу, парламенттик башкарууга өтүүнү аяктоо партиянын негизги приоритеттеринен болууда. Теманы кабарчыбыз улантат.
Евразиялык социалдык демократия идеясы калктын бардык катмарына татыктуу жашоону камсыздоону көздөйт. Биримдик партиясынын дал ушул социалдык мамлекетти куруу идеясы үлкөн саясатчылар менен демилгелүү жаштарды бир катарга коюп башын бириктирди. Партия лидери Марат Аманкулов белгилегендей, алар багыт алган евразиялык интеграция идеясы кыргыз элинин 1000 жылдык тарыхына таянат. Евразийство — это как политическая философия, как образ будущего, к которому мы будем идти, опираясь на нашу тысячелетнюю историю, на нашу культуру, на наши ценности и на картину мира, как мы воспринимаем окружающий нас мир. Социалдык көйгөйлөрдү терең түшүнгөн партия мүчөсү Улукбек Кочкоров экономикалык кереметтер болуш үчүн мамлекеттик башкаруу принциптерин олуттуу түрдө реформалоо зарыл деди. Ал партиянын алдыга койгон максаттары тууралуу ой бөлүшүп, программада жумуш орундарын түзүү, жергиликтүү өндүрүштү колдоо, жеткиликтүү медицина жана билим берүү сындуу эң маанилүү маселелер камтылган деди. Мындан ары Кыргызстандын туруктуу өнүгүүсүнө, калктын социалдык жактан корголуусуна, негизлеп ошо калктын жашоо деңгээлине өсүүсүнө, ар кандай мамлекет тарабынан көрсөтүлүүчү социалдык кызматтардын, ошол эле медицина болобу, билим берүү болобу, же турак жай маселесине чечүү жагы болобу, ушул мындай концептуалдуу чечүү жолдору ушул программада каралган. Республикага эмгек сиңирген артист Галина Кетованы кубандырган нерсе бул биримдик партиясынын билим берүүгө, илимге жана маданиятка басым жасаганы. И мне очень близки. Биримдик партиясы мага өз идеологиясы менен жакын болду. Анткени биригүү, адамды өнүктүрүү деген нерсе баарынан маанилүү. Маданият ишмери катары айтаарым, евразиялык интеграцияны тандоо мен үчүн чоң жоопкерчилик. Партиянын евразиялык тандоосуна, демократиялык социализм багытына, так жана даана программасына саясий талдоочулар оң пикирин калтырууда. Өзгөчө манифести, өзгөчө программа бул бүгүнкү күндө ошо жарыя кылынды. Партиянын манифестин, ошо кылган иштерин толук кандуу мен колдойм. Биздин баягы ата бабаларыбыз колдоп келген, коштоп келген евразиялык социализм деген бул жакшы нерсе да, социализм дегендин өзүнүн эле аты айтып тургандай, бул жакшы адамдарга көңүл бөлүү, теңсиздикти камсыз кылуу, билим берүүнү тегиз берүү дегендей. Партия мүчөлөрү белгилегендей, мамлекет үчүн эң биринчи баалуулук бул адамзатынын жыргалчылыгы. Андыктан бардык күч аракет жана ресурс жарандардын бакубатчылыгы үчүн жумшалышы кажет дешет. Бул максатка партиянын идеологиясынын өзөгүн түзгөн евразиялык тандоо жана демократиялык социализм менен жетебиз деген бекемделген ой бар. Көрөгөч улуу жазуучубуз Чыңгыз Айтматов өз учурунда Евразия биримдиги боюнча пикирин билдирип, бул интеграция бизди жок кылбайт. Ал азыркы цивилизацияда өз ордубузду табууга мүмкүндүк берет деп айтып кеткени бар. Борбор калада Кыргызстан саясий партиясынын 7-чи курултайы өтүп, анда делегаттар шайлоого талапкерлердин тизмесин бекитти. Мындан тышкары партия лидери Канатбек Исаев эл үчүн программасы менен тааныштырды. Программа 5 негизги багытта түп тамырдан бери реформаларды жүргүзүүнү жана каатчылыкка каршы 20 мыйзам кабыл алууну камтыйт. Теманын уландысы кийинки материалда. Кыргызстан саясий партиясынын кезексиз 7-чи курултайы Борбор калада республикадагы бардык делегаттардын катышуусунда өттү. Президиум мүчөлөрү аныкталып, кворум ырасталгандан кийин партия лидери Канатбек Исаев сөз алып, жыйынды COVID-19 илдетинен каза тапкандарды 1 мүнөттүк эскерүү менен баштады. Канатбек Исаев партиянын парламенттеги 5 жыл ичинде жасаган иштери жөнүндө айтып берди. Эске салсак, 2015-жылы Кыргызстан партиясы Жогорку кеңешке шайлоого алгачкы жолу катышып, 18 мандат менен 3-орунду камсыздаган. Кыргыз Республикасынын Жогорку кеңешинин төрагасы Дастан Атышбекович биздин партиялаш азыр өкмөттө жооптуу кызматта 1-чи вице-премьер Батырбеков Алмаз Батырбекович биздин партиялаш. Буга чейин дагы өкмөттүн жетекчисинин орун басары болуп Чолпон Султанбекова иштеп келди. Делегаттардын баамында Кыргызстан Жогорку кеңештеги эң туруктуу фракция. Жогорку кеңеште дагы, коомдо дагы биздин партиянын абрайы абдан чоң деп койсом болот. Аны өзүнүн иштери менен жана мыйзамдын проекттерин киргизип, ошолорду кабыл алдырууда, мамлекеттик чоң көйгөйлөрдү чечүүдө, эл аралык экономикалык, саясий ар кандай проектлерди ишке ашырууда өзүнүн жөндөмүн деңгээлин көргөздү. Жыйындын алкагында партия лидери делегаттарды эл үчүн программасы менен тааныштырды. Күчтүү экономикасыз саясий туруктуулук мүмкүн эмес. Экинчи социалдык чөйрө
коомдун жана ар бир үй бүлөнүн бакубаттуулугу, мамлекеттик башкаруудагы чечкиндүү реформа, натыйжага жетишүүгө умтулуу бул үчүнчү. Төртүнчүсү жемиштүү эл аралык саясат. Бешинчи адилет сот жана натыйжалуу укук коргоо органдары. Партиянын катарында тажрыйбалуу саясатчылар, өндүрүш кызматкерлери жана өз алдынча ийгиликтерге жетишкендер да бар. Кыргызстан саясий фракциясынын депутаттары, ошондой эле Кыргызстан партиясынын мүчөлөрү, ишкерлери муктаждык болгон үй бүлөлөргө тынымсыз социалдык жактан, ошондой эле материалдык, гуманитардык жактан өздөрүнүн эбегейсиз жардамдарын берип. Мындан тышкары Кыргызстан өзүнүн курамына жаңы мүчөлөрдү кабыл алды. Алардын арасында 33 жаштагы IT компаниянын жетекчиси, Лондон билим берүү мекемесинин бүтүрүүчүсү Ахрор Иминов да бар. Мы должны производить национальный продукт в IT-сфере. Карантин доказал, что вот все должно быть онлайн-сфере. Мы должны цифровизировать абсолютно все, заканчивать бюрократию одним словом. Андан кийин делегаттар Кыргызстан партиясынан шайлоого аттанган талапкерлердин бирдиктүү тизмеси үчүн добуш беришти. Курултай боз үй тигүү менен аяктады. Анын түндүк уланган 120 угу символикалык мааниге ээ. Күндүн маанилүү окуялары мына ушулар түздү. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат бар. Ушул жана башка жаңылыктарды Ынтымак ЧК сайтынан жана Ынтымактын социалдык тармактагы баракчаларынан күзөтсөңүздөр болот. Сиздер менен коштошон, кечиңиздер көңүлдүү улансын.